Бисмиллахи рахмани рахим. Инсандын жаратылышына карасаң, таң калыштуу. Ал эми инсандын кылган ишине, жүрүм турумуна карасаң, андан да таң калыш. Алла Таалам инсанга эки көз берди, бирок көпчүлүк кезде биз бир эле көзүбүз менен көрүп, бир эле көзүбүз менен баа берип коет экенбиз. Өзүбүз көргөн нерселерге, алдыбыздагы нерсеге анын баардык тарабына карабастан, балким бир эле көз менен карап, бир эле көз менен баа берип коет экенбиз. Таң калыштуу, Алла Таалам инсанга эки кулак, бир тил бериптир, бирок көпчүлүгүбүз эки тил менен сүйлөп, бир эле кулак менен угуп коет экенбиз. Көбүрөөк сүйлөп, азыраак угат экенбиз. Дагы таң калыштуу, Алла Таалам инсанга эки кол бериптир. Бири өзүнө кызмат кылган, ал эми экинчиси башкаларга кызмат кылган, жардам берген. Бирок көпчүлүк убакта инсан бир эле колубузду көбүрөөк иштетип коет экенбиз. Жана Алла Таалам инсанга эки бут берип, бири бул дүйнөнүн ишин кылып, бул дүйнөнүн тиричилигин кылса, экинчиси акыреттин ишин кылып, акыреттин кызматын кылат. Бирок инсан көпчүлүк убакта ушул бир эле бутту иштетип койгондой болот экенбиз. Дагы таң калыштуу, Алла Таалам инсанга бир эле жүрөктү бериптир. Өзүнүн кыска мөөнөттө жашап өткөн бул дүйнөдөгү жашоосунун кайгы капасы, сүйүнүчүн көтөрө ала турган кылып Алла Таалам инсанга бир эле жүрөктү бериптир. Бирок көпчүлүгүбүз өзүбүздүн эле эмес, балким көптөгөн адамдардын, бул дүйнөнүн адамдардын, канчалаган адамдардын кыйынчылыгын, кайгы капасын баарын жүрөгүбүзгө, өзүбүзгө жүктөп алат экенбиз. Дагы өзгөчө таң калыштуу нерсе, Алла Таалам инсанга бир эле өмүрдү бериптир. Ушул чектелген эле убакытты бериптир. Бирок таң калыштуу, инсан биз ушул өмүр бизге 100 жолу кайра бериле тургандай, көпчүлүк убактыбызды пайдасыз жакка жумшап, өзүбүздүн өмүрүбүздү кайра 100 жолу келе тургандай пайдаланып коет экенбиз. Дагы өзгөчө таң кала турган нерсе, Алла Таалам инсанга өлүмдү бир эле жол бериптир. Бирок адамдын, инсандын илимсиздигинен, бактысыздыгынан кээ бир адамдар күндүк өлөт экен. Караңыз, Алла Таалам инсандын жаратылышына кандай нерселерди берген, ал эми инсандын көпчүлүгү ошол бизге берилген нерселерди кандай иштетип жатат. Алла Таалам баарыбызды бизге берилген неаматтарды туура убагында пайдалуу, жакшы иштеткенди насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.